Доминолордогу бардык чекиттердин суммасы 63кө барабар. Бул алты жактуу ойноочу сөөктөгү чекиттердин суммасынан 42ге көп. Алты жактуу ойноочу сөөктө жалпы канча чекит бар? Демек, бизге бул жерде берилген, бул жердеги доминолордогу баардык чекиттердин суммасы 63кө барабар. Аны кандай түшүнсө болот? Суммасы дегенде, демек, бул жерде жалпы 63 чекит бар. Бул 63 чекит. Алты жактуу ойноочу сөөктөгү, демек, бул жерде эки сөөк берилиптир, анын бирөөсү, демек, бирөөсүндөгү чекиттердин суммасынан 42ге көп. Демек, 42ге көп. Алты жактуу ойноочу сөөктө жалпы канча чекит бар? Мен ар дайым айткандай эле, маселелерде сөзсүз суроону туура түшүнүү керек. Бизден эмне талап кылынат? Бул жерде алты жактуу ойноочу сөөктө жалпы канча чекит бар? Демек, ушул жердеги берилгендерди колдонуп, биз бул алты жактуу сөөктө канча чекит бар экендигин таап алсак болот. Мисалы, бул жерде бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Бизге көрүнгөн жагында 10 чекит турат, бирок көрүнбөгөн дагы үч жагы бар. Ошондо жалпы канча чекит бар экендигин табышыбыз керек. Бул жерде 42ге көп дегенде биз, демек, 63кө 42ни кошобуз деп ойлогондор да болушу мүмкүн, бирок ал туура эмес. Анткени бул жерде доминолордогу чекиттер көппү же сөөктөгү, ойноочу сөөктөгү чекиттер көппү, аны аныктап алышыбыз керек. Демек, бул жерде бул көп, бул 42ге көп дегенде, бул жерде мына, демек, бул эмне? Бул 63 чекит ойноочу сөөктөгү чекиттердин суммасынан 42ге көп. Анда ойноочу сөөктөрдү жалпысынан суроо белгиси билбейбиз. Мисалы, белгисиз бир сандагы чекиттер бар. Демек, ал 42ге аз болуш керек доминолордогу чекиттерден. Анткени доминолордогу чекиттер ойноочу сөөккө караганда 42ге көп. Анда эгерде ойноочу сөөккө биз 42ни кошсок, кошобуз 42ни, анда жалпы барабар болот бул 63кө. Же болбосо бул суроо белгисин таап алуу үчүн бул жерде биз 63төн 42ни кемитсек болот. Демек, 63төн кемитебиз 42ни. 42ни бул жерге мамыча түрүндө кемитип алсак болот: 63 кемитүү 42, 42. Анда үчтөн экини кемитсек, бул бирге барабар. Төрттөн, алтыдан төрттү кемитсек, бул экиге барабар. Демек, 21. Анда бул жерде суроо белгиси бул 21ге барабар. Алты жактуу ойноочу сөөктө жалпы 21 чекит бар.